Эл аралык ортомчулар Газада ок атышпоо келишимин түзүүгө аракет кылып жаткан чакта Хезболла набыт болгондорду жерге берүүдө. Бейруттун түштүгүндөгү Дахия аймагы. Бул балдардын көбү Иран колдогон куралдуу топтун курамында төрөлгөн. Жана көпчүлүгү Израиль менен согушуп, курман болууга даяр. Бирок биз дипломатиялык жактан жылыш болоор деп үмүттөнгөндөрдү да таптык. Биз дүйнө жүзү бул ок атышууну токтотууда роль ойной алат деп үмүттөнөбүз. Анткени бул чоң жарылууга бара жатат. Ал болуп кетсе баары утулат. Эч ким жеңүүчү болбойт. Мында каза болгондорду акыркы сапарга узатуу сейрек көрүнүш эмес. Акыркы айларда Хезболланын жүздөгөн согушкерлери набыт болгон. Мындагылар согуштун болушун каалабайбыз, бирок андан коркпойбуз. Керек болсо согушууга даярбыз дешет. Алардын канчалык даяр экенин Хезболланын туннелдерин жана анын кээ бир курал-жарактарын көрсөткөн жаңы пропагандалык видеодон көрсө болот. Биз бул видеонун мазмунун текшере албайбыз. Бирок 2006 жылдагы эки тараптын согушуна караганда азыр Хезболла алда канча күчтүү. Бизде абал азыр аябай кооптуу. Биз аны сезип жатабыз. Баарына даяр туруш керектигин пландаган министр мында чоң согуш болуп кетсе, абал кандай болорун мындагы эл жакшы билет дейт. Жаңылыктардан көргөн видеолор, алардын телефондорундагы видеолор, Газадагы геноциддик согуштан улам набыт болгон 40 миңден ашуун адамдын өлүмү, көбү жаш балдар, аялдар, жайкын тургундар болгондуктан эл коркпой кое албайт. Эгер тутанып кете турган болсо, бул да Газадагыдай болот деп ойлойсузбу? Газадагы сүрөттөр ар бир ливандыктын көз алдында деп ойлойм. Бул сүрөттөрдө алардын эсинен кете элек болушу керек. 4 жыл мурун ушул айда Бейрут портунда кооптуу сакталган химиялык заттардын ири жарылуусу болгон. Бул көчөдө 6 киши каза болгон. Кийинки көчөдө 20 киши каза болду. Этьен Сабах урап калган ресторанын кайра тургузуп чыккан. Эгер Бейрут согуш зонасына айланып кете турган болсо, ал аны дагы кайра тургузаарын, бирок кызы үчүн кооптонуп жатканын айтты. Ал 6 жашта. Кандайдыр бир добуштар чыккан сайын мен армия машыгып жатат деп айтам. Анткени анын согуш же дагы бир нерсе болуп жатканын түшүнүшүн каалабайм. Бирок ал болуп кете турган болсо, ошондо көрөбүз. Кийинки кадам Хезболладан же анын ирандык колдоочуларынан болушу мүмкүн. Экөө тең жогорку даражалуу лидерин өлтүргөнү үчүн Израилге катуу сокку урууга убада беришкен. Газада ок атышпоо келишими болбой кала турган болсо, алар көпкө создуктурчудай көрүнбөйт.